Саламатсыздарбы, урматтуу биздин каналдын көрүүчүлөрү, мекендештер! Кутмандуу күнүңүздөр менен! Бүгүн 2-январь 2022-жыл, Сокулук жылкы базарындабыз. Акыркы чыгарылыштардан бири. Бул жерде бир канча жылкылар бар экен, ушуларды бир четтен көрсөтүп беребиз. Азыр данчактар жүрөт, чүйдүн аттары жүрөт. Мынау кара айгырды сурап коеюн. Үч буту кашка, үч шыйрагы ак экен. Сурап көтөрөйүн, ака. Жок, каяктын жылкысы болуп калат бул? Кара Суу. Жашы 6 жаш экен. Эки асыйдан үч асый кууп атыптыр. Баасы канча мунун? 140. Сатасызбы, улагы барбы? Номерди айтың анда. 0551 37 99 99. Мынау боз атты сурап коеюнчу. Мунун жашы канча, эке? Көк ат. Жашы жаңасы. Жаңасы, э? Каяктын жылкысы болуп калат бул? Сокулук. Улак көрө элекпи али? Баасы канча мунун? Улак бар, улагы эки улак. А, улагы бар экен. Так, бойлору да бийик экен. Бул канча сурап атасыз буга эми, аке? 150. 150 000 сом. Жаңасы. Мына бул жерде бир дагы эки жерде кашка турат. А, бул жанагы кара ат. Данчак сурап коеюнчу. Данчакпы бул, байке? Данчакпы? Жашы канча мунун эми? Үч асы. Ээси башкабы? Канча сурап атат экен анан бул эми? 250. Аламанга чыгабы экен? Аламан улагы экен. 250 000 сом сурап атыптыр туугандар мына атка. Сиз бересизби? Каяктын аты бул эми? Аэропорт. 250 000 сом. Үйдөн сатасыз, сатпайсыз? Номерди айтып коюң анда. 778. 0778. Айта бер. 20 30 34. Болду. Бул жактыкы элеби же Россиядан келгенби? Жок, Карабайыр эле. А, бул жак данчак эмеспи бул? А, бул данчак эмес экен, туугандар. Карабайыр дейт. Сиздикичи, таксы? 5 жаш. 5 жаш. Каяктын жылкысы бул эми? Беловодский. Улагы барбы? Үйрөтүш керекпи? Тарбия бериш керек. Атак чочубайбы булактан? Аттардан коркпойбу? Жана башында көрсөттүк элек го жерде ат. Мунун акчасы канча эми? 200 000 сом. Беловодский, туугандар. Азыр номер сурап коебуз, чалып көрүңүздөр. Номерди айтың, таксырым. 0709 80 69 69. Мына ушул номерге чала бересиздер. WhatsApp бар, а? Бар. Так, дагы алдыбыздан ким попадает экен? Мына атты көрсөт. Так. Жылкы базар. Бүгүн жылкы базар азыраак, туугандар, жылкы азыраак экен, ачыгын айтканда. Айланып туруп кирели. Тайлар да өтө аз го. Чакан тайларды сурайынчы барып. Эркек тай экен, а? Келбетти көрүнөт. Тайларыңыз канча, таксырым? Сурап кетейин, айып көрбөсөңүз. 55тен 38 сурап. 55, 38. Чүйдүн тайлары, а? 1 жашар тайлар. 1 жашар. Жабагылар. Сиздики таксырым? Булар канчадан болуп калат? 55тен булар бакканга экен. Но жердат. Неме көрсөттүм, көрсөтпөдүм. Буттары таза экен. Канча жаш экен булатыңыз? 8 жаш. 8 жаш. Аламандык, а? Жок, кыжалат болдуң, өтүп кетсин. Мындай канча эми мунун акчасы? 200 000 сом. Улагы бар, а бүйүргө салына элек. Атты көрдүңүздөрбү? Күн желеси деген. Иә. Күн желеси деген. Күн желеси. Үйдөн сатасызбы? Номерди айтың анда. 0777 55 58 44. Чала бересиздер ушул номерге. Так. Мыногу полторашкабы же кунанбы? Жок. Бел кандай дейсиз? Кулун. Кулун жабагы болуп калабы ошондо? Полторашка. Каяктыкы бул эми? Ушул жактыкы экен. Бул жагын өтүп алайынчы, күн чагылышып атат. Канча болот эми мунун акчасы? 120. Мынау өтө бийик экен бою, туугандар. Буттар дагы, бакайларды көрдүңүздөр. 120 000 сом. Үйдөн сатасыз да, э? Номерди айтып кетиң анда. 550. 0550. 14 27 20. 14 27 20. WhatsApp бар, э? Бол, чала бересиздер. Мына жактан көрсөткөндө мына чоң экен. Так, мына жерде сиздики тайбы? Жабак ошондо. Каяктыкы бул? Жазга тай экен. Совхоз Фрунзе. Мына, туугандар. Бул да жакшы тай экен. Курсактуу, арты кенен. Канча сурап атасың анан буга? 85. Болор жериби? Же сүйлөшсө болот деген. Совхоз Фрунзе обязательно боюнда, туугандар, үйгө барып көрүңүздөр болбосо. Номерди калтырып кетиң, таксырым. 705. 0705 95 05 94. WhatsApp барбы? Болду. Телеграмчы, Телеграм. Телеграм ачып коюңуздар. Мынау байталдар окшойт, а? Байталдары булар байка. Кайерге? Канча сурап атасың эми бул жерделерге? Бул 65, аркы 70 дейт. Тебет го, тебет. Кайын жакшылап атат. Кандай? Жакшы. Иштер болуп атабы? Сиз бул быйылкы окшойт, а? Жаш, молодой экен бул. Молодой мына. Сиз канчага сурап атасың? Канча сурап? 45. 45. Мына күрөңтай. Күрөңтай канча байке? 43. 43 миң сурап атыптыр. Жылкы аз, э, базарда жылкы аз. Бул багылып келди байке. 55 миң, э? Туугандар, бакканга дагы алып туруп багасыздар. 55 миң дейт. Сүйлөшөсүздөр, э, ал жагын. Энчиге тайлар канча болуп кетти тайыңыз? 33 миң сом. Мына улактарга белек кылган. Мына бир аз чоңураак экен. Бир аз келишимдүүрөөк. Сиздин тайыңыз канча эми? 30 миң сом. Те келбеттүүрөөк экен, э? Базар эртеден бери ушундай азбы же? Мал аз кирди бүгүн. Мал аз кирди, э? Суз го. Так, биз мына бул бар экен, э? Бул эмне болду экен? Эркекпи, ургачыбы бул? Канча сурап атасыз буга? 70 миң сом. Откормго кете турган жылкылар. Откормочный жылкылар. Биткенден кийин мал бакканга жылкылар чыга баштайт. Байталдар окшойт, э, байке? Каяктыкы булар эми? Волоцкий. Мыналар бооз экен, э? Булар бооз. Ал билбейм. Ал сиздики эмес, мыналарбы? Мына байталдар. Бул тетиякта турган байталдар. Мыналар ат боло турган байталдар экен. Кунан байталбы же патарашка? Жашка кунандар да. А, жашка кунандар болсо чоң экен. Так, мына. Канчадан эми булар? Иә. Баасын сурап койсун. 60. 60 миң сомдон сурап атыптыр, туугандар. Негизи базар ушундай, өтө деле күчтүү нерсе жок. Бул жактарга айланам, базарда мал аз. Так, жерде тай жабагы. Канча сурап атасыз буга? 42 000 сом, эркек тай. Эң жаш тайды сиз кармап алыпсыз го. Бул темиркөк канча эми? 25 000 сом. Эң арзан сизге окшойт базарда. Багылдыбы бул? Канча эми мунун торунун баасы? 35? 55. Болду. 55 000 сом экен. Муну канча деди? 85 деди. Күлүксү мал, байтал экен, кунан байтал. Муну алып чыктыңызбы сиз? Жок, мен. Карап турганыңыздан айтам да. Базардын этегине чыктык, туугандар. Мына видео жыйынтыктадык. Бүгүнкү күнүбүздө дагы чыгып чыгарылыштар бүттү. Андан эмесе саламатта калыңыздар. Аманчылыкта көрүшкөнчө биздин видеолорду басып, комментарий калтырып туруңуздар.